Тил качан өнүгөт? Ар бирибиз ошол тилде сүйлөп, ошол тилде жазып, ошол тилди жигердүү колдонгондо гана. Демек, баарыбыз жол белгилерин кыргызча айтып, кыргызча жазып, эне тилибизди өнүктүрүп өстүрүүгө салым кошолу. Негизги жолдун бүтүшү. Тосмо коюлган темир жол өткөөлү. Тосмо коюлбаган темир жол өткөөлү. Жапыз учкан учак. Жээкке чыга турган жол. Теңдеш жолдор менен кесилишүү. Экинчи даражадагы жол менен кесилишүү. Экинчи даражадагы жолго кошулуу. Автобустардын жүрүүсүнө тыюу салынат. Жүк ташуучу унаалардын жүрүүсүнө тыюу салынат. Кооптуу жүгү бар унаалардын жүрүүсүнө тыюу салынат. Салмагына чек коюу. Узундугуна чек коюу. Жазылыгына чек коюу. Бийиктикке чек коюу. Жогорку ылдамдыкты чектөө. Төмөнкү ылдамдыкты чектөө. Тоскоолдукту оң же сол жагынан айланып өтүү. Жер алдындагы жөө жүргүнчү өткөөлү. Тилкенин башталышы. Тилкенин бүтүшү. Кыймыл тилкеси. Көзү азиз жөө жүргүнчүлөр. Мага бүгүн үн коштоого кесиптешим Назгүл Мурзакматова жардам берди. Эгерде видео сабак сизге жакса, бармак басып, пикир жазып, башкалар менен бөлүшкөндү унутпаңыз.